Урматтуу бүгүнкү жыйындын меймандары жана урматтуу массалык маалымат журналисттер, мына сиздерге бүгүн Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевичка жана Жогорку Сот Базарбеков Замир Курманалиевичке жана Кыргыз Республикасынын Коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Кыдыршаевичке Кара Суу базарынын жеке менчик ишкерлеринин атынан жана Кыргыз соода биримдигинин Эргешев Анарбайдын атынан кайрылуу. Биздин кайрылуу берүүбүздүн себеби 2004-жылы 24-февралда Ош областынын, 30-апрелде 2004-жылы Ош областынын Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун 8-октябрь 2004-жылы соттун чечими күчүндө тургандыгына байланыштуу Кыргыз Республикасынын 2004 20-февралында чыккан номер 80 токтомунун негизинде Ош областынын мамлекеттик администрациясынын 09.02.2004-жылдагы номер 11-токтомунун негизинде Кара Суу райадминистрациясынын 03.12.2001-жылкы номер 741 токтомунун негизинде сот тарабынан каралып, Кыргыз Республикасынын Башкы прокуратурасы тарабынан 06.04.2023-жылдагы текшерүүнүн негизинде Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 24.12.1996-жылкы номер 626-токтомунун негизинде ажыратуу актысы менен мүлк керектөөчү комплексин берилген жана Кара Суу райондук аймагынан жер тилкелери бекитип берүүнү, жерди пайдалануу укугу мамлекеттик акт берүү боюнча 01.12.2001-жылы номер 741 токтом кабыл алынган. Токтомдун биринчи пунктунда Кара Суу базарынын жеринин Кыргыз соода биримдиги ЖЧК 8-10 тилкеси жана башка юридикалык менчик укуктары адамдарына 2 гектар 85 соток жер Кыргыз Республикасынын токтомунун 80-токтомунун негизинде бөлүнүп берилген. Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун 2004-жылкы чечиминин күчүндө тургандыгынын Кыргыз Республикасынын башкы прокурору тарабынан текшерилип, 06.2023-жылы текшерүүнүн негизинде 1996-жылы номер 626-токтом колхоз базарын мүлк бөлүштүрүү актысына ылайык Ош областынын кооперативдер керек жарак биримдигине таандык экендиги, анын энчиси 1 000 991 сом 91 02 сомдугу далилденди. Ал эле эмес, мамлекеттик мүлк фондунун биринчи орун басары Рыскулов тарабынан Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун бир нече жолку чечимдеринин негизинде бул жер керек жарак кооперативине таандык экендиги жана бул жерде мамлекеттин мүлкү жок экендигине мүлк фондунун орун басары Рыскулов тарабынан далилденип, бизге билдирүү берилген. Ушуга карабастан, Жогорку Соттун бир нече чечимдерине карабастан, мүлк фонду биздин мүлк алынып калды, элдерге кетип калды деген жалган жөө менен, рейдерлик захват менен бизди сотко берди. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, как конституциянын гаранты катары бул мыйзамсыз иштерди, бирөөнүн менчигин, болгон укугун мүлк соттор аркылуу баскынчылык жолу менен тартып алууну токтотууну жана мыйзамсыз чечим чыгарган Ош областынын райондук аралык сотунун судьясы Жаныбекованын мыйзам чегинде жоопкерчиликке тартууну суранабыз. Жана Кыргыз Республикасынын төрагасы Камчыбек Кыдыршаевичке бул Кара Суу базарынын жеке ишкерлеринин менчик укугу коргоого алууну жана рейдерлик соттор тарабынан баскынчылык болуп жатканын. Көзөмөлдөп, текшерип, мыйзам чегинде чара көрүп берүүнү суранабыз. Биз эмне дейбиз? Урматтуу президент, сизге туура эмес маалымат, сизге жалган маалымат барып тургандыгы мына ушунчалык документтин негизинде далилденип турат. Биз как конституциянын гаранты катары сизден жана Камчыбек Кыдыршаевичтен ушул ишти иликтеп, чындыкты чындыктай, адилеттүүлүктү адилеттүүлүктөй чыгарып беришиңиздерди суранып кетебиз. Мен ушул кайрылуунун негизинде ушул элибизди мүлккө болгон менчик укугун коргойм деген президентибизди өзүнүн сөзүнө таянып туруп айтып атам. Камчыбек Кыдыршаевич, рейдерлик баскынчылыкка, коррупцияга жол жок дегендигине ишенип туруп кайрылуу жасап атам. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, эгерде сиз бизди кабыл алсаңыз, эгерде сиз бизге текшерүү берсеңиз, бул чындык, адилеттүүлүк чыгат деген ойдобуз. Бизди мүлкүбүздү баскынчылык мүлк фондуна берип койбойт деген ойдобуз. Адилеттүү чечим чыгарып беришиңиздерди суранабыз жана кабыл алышыңыздарды талап кылабыз. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу бийлик өкүлдөрү, бул жерде бир эле менин мүлкүм эмес, бул жерде бир эле биздин тагдырыбыз эмес, бул жерде мына карапайым элдин мүлкү, мына карапайым элдин колундагы мүлкүнү тастыктоочу документтери турат. Ошондуктан биз жалпы жеке менчиктердин атынан, жалпы кордолгондордун атынан сиздерге аргасыз кайрылууга мажбур болуп атабыз. Эмне үчүн? Көчөгө чыксак, жол тоссок, камалат экенбиз. Лозунгга көтөрүп, чындыкты үнүбүздү айтабыз десек, камалат экенбиз. Ушул чындыкты айтканыбыз үчүн дагы, ушул өзүбүздүн ичи ара сүйлөшкөн сөзүбүз дагы РОВД жагынан кээ бир адамдарды коркутуулар болуп атат. РОВД жагынан кээ бир адамдарды эскертүү болуп атат. Бул эмне? Биздин чындыкка болгон, адилеттүүлүккө болгон үнүбүздү айта албайбызбы? Өзүбүздү, жеке менчигибизди коргой албай атабыз. Ошондуктан жалпы менчик укуктары бүгүн мажбур болдук сиздерге кайрылуу жасашка. Эгерде менин сөзүм жалган болсо, эгерде менин колумдагы документтер жалган болсо, мына текшерүү бериңиздер, комиссия түзүңүздөр, сотту токтотсуңуздар. Биздин талап кылуубуз: сот токтосун. Сот токтосун. Соттун токтоосун биз талап кылабыз. И суранабыз.